Жетилерге келгенде, ар бир айдын 7синде, 16сында, 25инде төрөлгөндөр, буларды инноватор деп коет же болбосо, айтып жүрөм, устат, устаз, ар бир иштин устаты же устазы, кынтыксыз ишке ашырат да, перфекционисттер. Эми булар кимдер? Булар мындай да, «Кудай, мен» деген адамдар да, адеп ахлактуумун депчи. Буягында дайыма адеп ахлак иштеп турат, ыйман. Эмнегедир ушул нерсе да, бул жердеги жашоону жакшы түшүнө албайт. Мисалы, биз байлык, бийлик, анан момундай деген материалдык болуп, монтип ошону күйпөлөктөп атпайбызбы. Бул болсо мындай жай да. Ушундай айырмачылыктар бар. Анан жетилерге келгенде, булар тез ишке ашырат. Мисалы, үч ойлонуп тез ишке ашыра албайт, эки ойлонуп ооба жакка чайналат, ушундай. Төрт максат коет, чала жасап, аягына чыга албай калып кетет. А жети болсо угуп укпай тез ишке ашырат. Ошон үчүн жетилер самоуверенный действиясы бар да, тез ишке ашырат, туура эмес деп отурбайт, айттың — кылды, жасады, ушундай. Анан буларга келгенде, булар бир өзгөчө жандар, башкача келген жандар. Буларга жакшы көңүл бурушубуз керек. Эмне үчүн дегенде, физика буларда өтө күчтүү, физический денеси ушунчалык күчтүү, бокска барабы, спортко барабы, күчтүү да. Булар даже кармаган колу дагы моундай катуу кармайт да, өзү билбейт, жакшы көргөнү дагы ушундай. Мисалы, өпсө дагы монтип мындай күч менен, бирок өзү сезбейт анычы. Булардын денесинде күчү, болгон күчү 3 эле процент мээсинде. Эми бул жерде мынтип карашыбыз керек: бул 3 эле процент дегенде гениальность, бияк пустой. Эмне үчүн дегенде, биякта миң түркүн оң ойлор, терс ойлор бар, баары момундай. Адам ушинтип жашайт, толтура информация менен жашайт, баары менен одновременно иш кылат, мынтип ой күлүк го, ой бүтпөйт. Башкаларда ушундай, а жетиде ой жок. Ошону санаасы жок деп коет го, так ушу жетилерге келет да, пустой. Көбүрөөк учурда, мисалы, аны кантип түшүнсө болот? Эртең менен турганда, мисалы, башка адамдар да мындай: «Мен азыр муну кылам, муну кылам», — десе, жети турганда сразу ошону кылбайт. «Так, эмне кылышым керек эле, кайсыдан башташым керек?» — деп туруп, кечээ план бул болсо, ал бүгүнкү могу планды алып туруп, муну менен кетип калышы мүмкүн. Ошон үчүн жетилерге айтат: баардык ишин жазып, галочка коюп туруш керек, дисциплина керек, биринчи, экинчи, үчүнчү деген. А качан ал нерсе, мисалы, ким 7синде же болбосо ким 14үндө, ой, 16сында, 25инде төрөлсө, мээни разбор керек да. «Меники эмне эле мындай боло берет?» — депчи, «Мен эмнеге элдерден башкача боло берем?» — десе, мини разборго келиш керек. Анда биз айтабыз: так, сен токтойсуң дагы, жазасың, биринчи, экинчи, ийгиликтин формуласын жазып туруп, анан ошолорго пошагово жөнөйсүң, жөн эле алдыга чыгып алып, чуркап кетпей. План керек экен. План коюп туруп, анан ошол план менен баштайсың. Анан планды жасагандан кийин галочка коесуң, иш бүттү деп туруп, мынтип отурасың. Анткени коюп алып эле чуркап кеткен болбойт да, каяка чуркап баратасың, ошону билишиң керек да. Ошон үчүн жетилерге айтат: эртең менен бул ишти баштайт, кечинде биякта келаткан болот депчи. Вообще ал бияка кеткен, жолу биякта болчу. Ошентип ал бияка кеткен, бул жол менен келгенде, айлана тегерегиндегилер, биз кыйрай беребиз да, «Эмне болду?» — деп элечи, ушундай, ушинтип дейбиз. А бирок ал өзү түшүнбөйт, билбейт деле. Ошон үчүн жанагы кризис трансформатор деп коет, биздин аң сезимибизди кризис салып, анан бизди өстүргөнү. То ли биз өсөбүз, то ли ылдыйга кыйрайбыз, от этого зависит. Эми жетиси өзгөчө карадык, жетилерге азыр ушундай келдик. Эми 16сына карайбыз. 16сына келгенде, бир жана алты болуп аткан үчүн, бул жетилердин бир аз өзгөчөлүгү бар. Булардан жанагы чыгармачылыкты көрсөк болот, ырчы чоорчу жылдыздарды көрсөк болот 17синде. Анткени жетилерде жылдызы жанат, жылдыз жанаган энергия да. Анан ал кандай дагы жанат, ал мистический, мындай ойго сыйгыс, на ровном месте жылдызы жанат, ушундай нерселери бар. Жылдыздай өзү алып жүрөт, өзүн жылдыздай сезип жүрүшөт. Жети болгон үчүн жылдыз да, э? Жети бул космосто жүргөн, башка өлкөдө, башка дүйнөдө, башка планетада жүргөн да. А мияка келгенде биз аны жылдыздай эле көрөбүз да. Ал өзүн да жылдыздай, баарына окшош эмес, башкача алып жүрөт на самом деле, ошондой. 16сына келгенде стратегия кое алат, даанышмандык энергиясы иштейт берки жетилерге караганда, түшүндүкпү? Ушундай энергия бар, ийгиликти жаратып атканы дагы бар чындыгында. Анан андан кийин биз 25ине келебиз. Бул жерде кайра эле эки, анан беш болуп калат дагы. Бул жерде жумшактык бар, түшүнүү бар, мыкты тил табышы бар. Жетилер көп жакшы тил табыша албайт. А 25ине келгенде булар мыкты тил табыша алат да, тил жагынан да жакшы кетет буларда. Мисалы, мугалим боло алат, изилдөөчү боло алат, баары эле ошондой боло алат. Негизи жетилер мыкты философтор. Биз башка сандарды акылдуу гана дегендей дей беребиз го, жетилерде мыкты изилдөөчүлөр булар, эң мыкты археологдор болот булар. Булар мынтип бир изге түшкөндө, ошол изди аягына чыгарат да, белгисиз туңгуюкту алып чыгат да, бери жака көрүнбөгөн жак менен иштешет. Мисалы, биз көргөн ручка, анан бул, анан деп билебиз да, аркы эшиктен киргенде бул чыгат, эшикти жапсаң, бул болот деп билебиз го. А жети ошону мондай келет, ошон үчүн устат болот да, ушундай энергиялар бар. Кошумча. Жети көбүнчө биз мактаганды жакшы көрөт деп айтып атышпайбы. Мактаганды эмес, булар признание. Например, мен жети өзгөчө гениальный адамдар болуп атпайбы, биз көрбөгөндү көрөт, биз жасай албаганды жасайт. Жана техниканы жөн эле мелочь, моундай майда майда буроолордон бери кайсыл каяка туруш керекти ушулар жасайт. Жана автомеханиктер ушулар, жана көп бир булуң бурчтун баарын каза тургандар ушулар. Биздин ага чыдамыбыз жетпейт. Конструктор, эмненин баарын жасагандар ушулар да. Булар ошону бизден улам кылчактай берет да, мен кандай жасадым я депчи. Ошенткенде биз мактап эле койсо болду, бул жетини мактап эле койсо болду деп алганбыз. Жок, мактоо эмес, ал ошол ишимдин кандай жасап атам деп бизден көңүл буруп сурайт же болбосо биздин көңүл буруубузду мындай талап кылат. Эгерде биз аны көңүл бурбай койсок, анда ал уже признание албаган жети, кичинекейинен баштап мээрим албаган жети кийин башканын кулу болуп калат деп коет. Эмне үчүн дегенде, кайсы мактаганын, кайсы признание бергенин жакка гана иштеп кетет да. Ошол жагы эң эме булардыкы. Анан суицидальность бар буларда эң жаман жери. Эмне үчүн дегенде, мени сүйбөйт деп ойлойт. Эгерде мени не признали, значит, меня не любят деп түшүнөт. Биз жетинин кылган эткенинин баарын признавать эткенде, ал ошондо өзүн мындай туура, а мен жакшы эле орунда экенмин деп ойлойт. Эгерде биз жетинин признавать этпесек, анын бар жогун көп маани бербей эле койсок, анда ал ойлойт: а мен буларга жакпайт экенмин, булар мени жакшы көрбөйт экен, бул дүйнөгө мен эмне келип калдым эле, кетейин мен өзүмдүн дүйнөмө деген сыяктуучу, ушул сыяктуу ойлонот. Булар ошол или в Амстердам, или в Индии деп коет да булардычы. Мындай духовный адамдар болуп атпайбы. Же баягы в Индии дегени баягы медитация, Амстердам деген эмне, кайфажорик болуп кетип атпайбы э. Или ортодо жок, золотой середины нет у них получается. Бул жетилер перфекционисттер да, ар бир ишти идеально жасайт, тим эле до мелочей, ар жагына чейин жеткирип жасайт да. Анан ошол жасап бүткөндөн кийин ал сизден сурай берет: кандай болду, кандай жасалды, кандай өттү депчи. Аны десе, бери жакта биз туруп алып айтабыз да: тетиги семерканы карасаң, калп эле мактанып, бизден мактоо күтүп атат дей беребиз да, кайра кайра эле ушинтип сурай берет дейбиз. А в самом деле ал мактоо күткөн жок, жасаган ишинин жыйынтыгы кандай болду, со стороны караганда силерге кандай көрүнүп атат дегенди билгиси келип атат да. Булардын башында энергия жок болгон үчүн, денесинде энергия болгон үчүн санаасы жок дегендер деп айтпадыкпы, санаасы жок ушу жетилер депчи. Эмнеге дегенде, башка элдин баарынын башы толтура ой да, а булардын башында андай ой жок, ой жок. Ошон үчүн могу денедеги энергияны өйдө чыгарыш үчүн эмне үчүн 25 километр басыш керек дейбиз? Ошон үчүн басыш керек дейбиз. Эмне үчүн башында энергия жок, түшүнбөдүм. Ошондой төрөлгөн. Төрттөр 97% энергия башында төрөлгөн, а жетилер 97% энергия денесинде төрөлгөн. Экөө алмашып калган да. Төрттүн башынын баары толтура энергия, максат, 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 а жетинин денесинин баары толтура энергия. Жетиге оозуңан чыга элек деле аткан октой жөнөйт да аткарганычы. Анткени бул жакта эчтеке жок да, аткарайын десе, биякта задание жок, пусто. Анан сразу жөнөп кетет. Анан ошон үчүн жанагы үч менен жетини салыштырып коет да: ойчу ойлонгончо тобо келчи иш кыр ашыптыр деп. Себеби үч ойлонуп, ойлонуп, ойлонуп атып бир ай ойлонгончо, жети баягы бара турган жерге үч жолу барып келет, банкрот да болот, жыгылат, айрылат, зато опыт набирать этип келди да, зато опыт набирать этип келди. Жыгылса да, даже банкрот болсо дагы, может, ошол жерден результат чыгарып даже кетип калды. Результат, ой, бул именно гениальность качан ачылат дегени, булар качан жетилер телосун дисциплинага алып келгенде. 24/7 дисциплинированный болуш керек тело. Бир убакта туруп, бир убакта тамак ичип, бир убакта спорт менен заниматься этип, бир убакта жатып, прям расписание четкий болуш керек. Мисалы, Путин 7-7 гениальный, дүйнөнү дүңгүрөтүп атат го. Ошондой абалга жетиш үчүн гениальность, единственный гениальный адамдар жетилер. Гениальность в чем заключается? Аларды кантип жетиш керек гениальностька? Гениальностька жетиш үчүн ошо өзүн жетилер дисциплинага алып келиш керек, ошондо ачылат. Гениальность деген эми мындай да, биздин пять органов чувств иштеп атат го, иштеп атат. Ошону дагы толком билбей атпайбызбы. Бирөөбүз жыт сезбейбиз, бирөөбүз өтүп бараткан здание күнүгө көрүп атабыз, бирок ошол здание канча этаж экенин көрбөйбүз. Көзүң көрүп турат, бирок көрбөйсүң. Эмне үчүн? Биз ошол беш органыбыз нормально иштебейт. А биз качан ходьба басып басып баштаганда, беш органыбыз толук иштеп, айлана тегерегибизди толугу менен көрүп, сезип, баарын кабылдай баштайбыз, сезимдерибиз иштеп баштайт. Анан кийин алтынчы чувство ачылат деп атпайбызбы. Алтынчы чувство деген бул боло элек нерсени уже түшүнүп баштайбыз. Могул нерсе болот эми буюрса, ушуга жакындап калдым деген. Бул шестое чувство деп айтып жүрөбүз го. Мен алтынчы чувством жакшы иштейт, мен муну сезген болорум депчи. Демек, биз беш органыбыз, беш сезүү органыбыз иштеп, уже жакшы калыптанып калгандан кийин алтынчысы ачылат. А жетинчи чувство — это гениальность. Жетинчи чувство ачылат деген сөз — бул боло турган окуяны жакындатуу деген сөз. Биздеги жанагы жети аке бар го көлдөгү, мына жети аке деген боло элек окуяны жакындата алышкан да, боло элек окуяны биле алышкан да. Ошолордо ошол сезим менен башкаруу деген алчы. Бул деген сөз, биз акылга салып алганда убежденияга көп кетип калып атпайбызбы. Акылга салып алганда, солго бассаң болбойт, оңго бассаң болбойт деген бир өзүбүзчө бир убеждениялер бар, ошо менен жашап калганбыз. А биз качан сезим менен жашаганда, биз ошондо гана чыгабыз. Кечээ Алы Туткучевдун өлө сонун немеси мага аябай жагып калды. Неме деп жазып атат да: жаныбардын сезимине түшүп калган бул айбандык, а биз өзүбүздүн сезимибизди сезе билгендик, мына ошондо бизде ачылат деп. Анткени биз сезим аркылуу аалам менен байланышат экенбиз да, сезим аркылуу аалам менен байланышабыз. А качан биз сезимибиз аркылуу байланышканда, ошондо жомоктогудай жашоо келип атат да, бирок биз ошону өзүбүз алыстатып атабыз да. Сезим дегенибиз бул? Ушуну түшүндүңүзбү? Азыр мындай да, жок, интуиция эмес, интуиция, ооба, интуиция. Ал мисалы мындай, жети болгондо, биз азыр, сиз жети болуп атпайсызбы, ушул жерден кыска түшүндүрөлү. Мен үч болуп атам да. Мен могул жерде азыр эфир тартылып атат, бирок ошол эле учурда мен тиги жабык иштебей турат, пол көптөн бери жуула элек экен, сууну набирать этет экен, булар эмне үчүн эки эле бачок, а тиякта эмне үчүн үчөө? Менин анализим менин мээмде эле да, бирок анын мага азыр учурда кереги жок. Мен азыр эфирге тартылып атам, мен максимально сандарды жайып ачып беришим керек камерага. Бирок менин мояктагы акылым, программа эмне деп атат? Тиги тигинин баарын көрүп, тигинин жабыгы, тиги юрист кетиптир, бураны өзү коюптур, бураны өзү иштеп атыптыр деп, мээм тет жакты иштетип атат. Бул акыл, акыл пайданы түшүнбөйт. Эми жетиде азыр, мисалы, жетисинин, 16сында, 25инде алар иштеген жок, ал аны деле көргөн жок, фокусу могул жерде. Анан эгер жети фокусу могул жерде болуп турат, эгер жети дисциплинада түшсө, жанагы биринчи, экинчи, анан физикасын көтөрүп аткан болгондо, могул жерде көрүнбөй турган могу тартылуу күчү да, могу сезимди айтып атабыз, жанагы интуиция, эме, беш элементти көтөрүп атабыз да, чувство, обаяние, обоняние. Ошону сезгенде могул жерде чует, мына могул жерде эмне турат, вот это гениальность. Бирок могуну эч ким көргөн жок, көрүлүнбөйт. А эң жакын жетиге моуну тартылуу күчү муунда турат. Эгер сиз дисциплинада болсо, могу үйбү, машинабы, эртеңки боло турган окуябы, келечектеги бир глобальный, масштабный бир нерсеби, могул жерде турат. Бул баарыбызда турат. Могу экөөбүздүн ортобуздагы аралыкта, могул жерде, пространствода көп нерсе турат, бирок биз аны көрбөйбүз, билбейбиз. Качан гана биз физикабызды көтөрүп, өзүбүздү теңдегенде, ой менен боюбузду синтезделгенде, аппакка жанагы аруу, мындай бир эчтеке жок, жана марлидей болгон учурда могуну көрөт. Ал состоянияга кантип келет? Басууда же болбосо жетилердики эмне деп атат, жанагы бери жагы 25 километр, же болбосо тоого чыгып перезагрузка кыласың, могу жер шырак шырак, ошол учурда моуну тарта алат. А мен моуну тарта албайм, мен азыр моякта майдаланып жүрөм, тет жактагы бөтөлкө сөтөлкө, тетиги эшиктерди көрүп атам. Каяктагы бул? Бул ушул нерсе да, биз ушуну түшүнбөйбүз. А ошол жанатан бери жетиники ушул. Ушул жети жөнүндө ушуну айтып атабыз да, гениальность депчи. Могу көрүнбөгөн могул жактарды алып келип атпайбы. А бул эгер өзү дисциплинада болбосо, анда кризис. Билбейм, мени айтып койгула, мен жанагы эме эмне болду же болбосо кечээки айтылган бүгүн сөз жок, а ошондой беле деп ушинтип жүргөн жетиники да. А когда дисциплинада болгондо, жанагындай биринчи, экинчи галочка болгондо, андай нерсе жок. Өзүнүн мындай акыбалын билиш үчүн мини разбордон эмне биле алат? Ошондо кантип оңдой алат? Өзүнүн акыбалын билеби? А мини разбордо кандай болот? Өзүнүн мындай акыбалын билиш үчүн мини разбордон эмне биле алат? Ошондо кантип оңдой алат? Өзүнүн акыбалын билеби? А мини разбордо кандай болот? Мини разборду негизи аты айтып тургандай, мини деп тургандай, чакан разбор да. Бул жер чоң мындай семейный разбор эмес. Бизде семейный разбор бар, бүт үй бүлөсү менен баардыгын карап беребиз. Ал кымбатыраак болуп калат. А мини разбор болсо, өзүнүн баасы 600 сом. Ал жерге эмнелер кирет? Ал жерге биз ал адамдын санаа санын карайбыз. Мини разборго силер эме менен атын, туулган күнүн, ой, туулган күнүн, туулган жылы. Санаа санын менен, санаа санынын кандай күчтүү жактары бар, минус жактары бар, ошону билет, миссиясын билет, миссиясында канча акча каралган ал адамда, эмне үчүн ал акча болбой атат же болот, ошолордун баарын билип алат. Андан кийин бул адамдын матрицасын ошол мини разбордо карап беребиз, бирок ал адамга биз ал матрицасын түшүндүрүп бере албайбыз, просто карап беребиз өзүбүз, кайсыл күчтүү компетенциясы бар, кайсыл жок дегендей. Анан ушуга кошумча, негизи ушул үчөө каралат, ушуга кошумча бизден белек атынын энергиясын санап беребиз. Мини разбордо ушулар кирет, туурабы? Туура. Жакшы. Ошондо өзүнүн бүгүнкү учурдагы абалын, плюста экенби, минуста экенин биле алабы ошондо? Ооба, биле алат. Мини разборду биз аты айтып тургандай, чакан разбор, бул 600 сом турат. 1,5 саат убакыт кетет буга. Ушуга жарым сааттын ичинде биз эмнени бере алабыз? Ал адамдын санаа санындагы минус жана плюс жактарын билет, миссиясындагы аткара турган ишин, кызматын жана акча каражатын канчалык деңгээлде таба алат, мына ошонусун билет. Андан кийин матрицасындагы күчтүү жана алсыз жактарын билет, ошолорду айтып беребиз. Анан негизи ушул гана үчөө айтылат мини разбордо, бирок биз ага кошумча кылып өзүбүздөн бонус катары атын эсептеп берип жатабыз. Анан бул жерде өздөрү ушул мини разбордон телефон номерин, анан көнүп кие турган цветтерин билсе, кошсо болобу беле? Суроосуна жараша болот. Кээ бирде келишет, мен өзүмдү билем, мен бирок цветимди гана билбей жатам десең да, цветин кошумча кылып айтып беребиз да, полный разбор эме, мини разбордун ичинде. Атынын санын билгенде эмнени биле алат? Атынын санын эсептетсе, адамдар эмнени биле алышат? Атынын санында адамга ой келгенде, мисалы, мындай да, атынын саны эмне берет дегенде, ал мындай да, атынын саны канчага чыгат экенин карайбыз да. Атынын саны мындай, ага ой келди да, кандай чечим кабыл алат, ошол маселени кандай чечет. Атына жараша заты деп коет го. Аты бул аябай чоң ролду ойнойт да. Мындай да, карасаңыздар, ат деген моундай, биздин жашообуз, ушул жашоонун рулу ат да. Мынакей, биздин атыбыз эң чокуда турат. Ушул каяка бурса, биз ошол жака кетебиз. Анан ат диктовать этет санаа санга, санаа сан каалайм дейт, анан миссия аткарат ошону. Биздин атыбыздын эле каалоосун санаа саны менен миссия аткарат. Ошон үчүн биздин атыбыз эң чоң ролду ойнойт жашоодо. Бекеринен ат, бекеринен кыргызда айтылган да, атын атасаң, куту сүйүнөт депчи.